мой контейнер, вот 12-13 вот контейнер, это вот мой контейнер. Я торговала бижутерией. Здесь у меня вот 100% прогорело, ничего нету. Мынаул менин контейнерим. Мен бижутерия сатчумун. Көрүп турасыздар, баары 100% күйүп кетиптир. Товардан эч нерсе калбаган. Эми кантип оокат кылабыз? Макул, бизге контейнер коюп берет экен. Бирок анын ичин кайсы товар менен толтурам? Контейнер. Вот. И вот этот вот контейнер. Я сначала арендовала. Бул контейнердагы мага карайт эле. Алгач мен бул жерде ижарага алып отурчумун. Кийин сатып алгам. Башка товар кошсокпу деп ойлонуп жатканбыз. Шуруу, мончок, шакектерден эч нерсе калбаптыр. Ал тургай темир дагы эрип кеткен. Здесь у меня сын был, да. Он взорвался сразу, он успел только выскочить. Здесь у нас и деньги остались, и документы, и ключи, и телефон, все. Соодага балам чыккан эле. Катуу жарылганда бул жактан арам кутулуп сыртка чыгыптыр. Заматта түтүн каптап күйүп кеткенин айтып мага телефондон чалды. Бул жерде документтер, акча, телефон, ачкыч баары баштыкта калып калды да. Өрт биздин контейнердин артынан чыгып жатпайбы? Вот у нас здесь и монетки были, вот нашла монетки. То, что осталось. Здесь взрыв, то, что был. Вот, выходит. Восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, двадцать один. Ну, там нашли, да? Да, ну да, вот я же здесь. Вот. В кассе деньги были, да? В кассе это просто мы собирали по 10 тынов. А так, касса у нас здесь доллары, суммы были. Все оставалось здесь. Мы должны были на Дунхай отдать деньги. Больше тоже много. Мы под реализацию работаем. Сумма ущерба у нас почти около 4 миллионов сомов было. Аябай эле көп чыгымга учурадым. 4 миллиондон тегерегинде товарым күйүп кетти. Анткени кичинекей баштыктагы эле сөйкө бир топ сумманы түзөт. Бижутерияларда аябай кымбат баалуу эле. Мен 15 жылдан бери ушул дордойдо иштейм. Бул жерде ушул ич кийимдерди, анан ушул 100 000 долларлык товарым бар болчу бул жерде. Эки этаж, биринчи, экинчи этажын толуктура. Кече саат 10:30-11:00 жакын жагымсыз жыт келе баштады. Анан эмне болду деп биз бияка эки жолу чуркап чыктык. Бирде кыздар чуркап чыккан экен, жаш кыздар. Мен аларды кийин айтышты. Майды коюп коюп, май жыттанып атат депчи. Анан аны мен байкабаппын. Бир убакта от тутан капкара түтүн келди. Түтүн келип эч нерсеге үлгүрбөй калды. Капкара түтүнгө көзүбүз ачты, дем ала албай эшикке чуркап чыктык. Товарыбыз мына күйүп бүттү. Мен бул жерде 100 000 долларга жакын товарым бар болчу. Көбү патриал Кытайлар менен иштешебиз, аларга төгүш керек дегендей. Анан ошол товардын баары күйүп кетти, эчтеке калган жок. Бир 600 сомго патчин ачканбыз, ошол 600 сом акчам калды бул жерде. Эч кимдерден эчтеке калган жок бул жерде. Пачка-пачка, үстүңкү этажы, астыңкы этажы полный күйүп бүттү. Мунун ичинде канча кытайларга подрял менен иштешебиз, ишеничке кирип калганбыз да бирге. Алар беришет канча болсо да товарды. Эми кантип оокат кылабыз дегендей да, аларга акча төгүш керек. Ошол биздин бизге биринчи ошол биз кече шоковое состояние, эч нерсе кыла албай калдык. Ошол мезгилде бизге көңүл айтып, бизди ушинтип неме кылган ошол Чумабек Салымбеков болду. Ошол киши бизге аябай тим эле баарын төгүп бергендей болду, баарын басынып айтып, контейнерди коюп беребиз деди. Бирок биз мындан ары товарга эмне алабыз? Товарга да акча керек да бизге ошончо оборотко. Ал акчаны каяктан алабыз деген неме болуп атат? Бизде ошол өйгө жаралып атат кечинтен бери. Контейнерди коюп берген, энди анын ичинде отура бербейбиз да, биз турабыз. Анын ичинде соода кылыш керек дегендей. Кытайларга жанагы акчабызды төгүш керек. Алар бизге товар берет. Моки бизде күйгөн товарыбыздын баары жараксыз монтуп куюп калды, эчтекеге жарабайт.
Biz özümüzün canımızı aran kurtarıp çıkıp gittik bu yerden. Kapkara tutun bas banan al oğlum gün. Nemen de gana görüp kaldı da jalındı gana. Aran kaçıp çıkıp gittik. Eşlikke bir daha paket, bir daha bir tavar alıp çıkan yokmuş. Mondi olup barı güyüp, mondi. Kaldı oşul. Bu Meryadan da hiç kim sırap gelgen yok. Bırak bu günü oşul nemen bar oşul Meryanın nemesinden bol atat. Oşul yerge jaşı kızlar mayda asıp koyup gitip kalışkan. Anan gelip baya ot dal olunğunda üstün bas çıkan mı, jesi uyğan mı, oşudan ort. Balonga jetken de gaz kanan oşundan oşun tip. Büt kaptap ketti, 5-10 minut jetpey kaptap ketti büt. İç kiyim turusa, mayka. İç kiyimder büt. Оптом сатабыз да биз буларды. Мына ошол контейнерибиз мына. Эчтеке жараган. Моякта бүт ошол носкилер, носки, дич кийим, майка, труса ушуларда бүт жыйылып турчу мындай катарынан. Анан үстүнкү этажы полный. А бул жакта отурушуңуз кое? Ооба, бул жерде мен отурчумун. Ал мес очки, телефон баары калды, акчабыз болгону ушу 800 сомго патчы кылган экен, ошол патчында гана акча калды мынаки. Молор майкалар мо? Мына эчтеке жарабайт, эчтеке жарабайт. Бул жерде канчалаган товар жатат? О, 100 000 доллардын товары жатат бул жерде мына. Мына майкаларыбыз мына. Күйүп, күйүп мон. Бул саткан товарыңды көрсөң, андан беш метр ичиң атышат, ичиң ооруйт. Булар сып-суу болуп берди, тизилип турчу мон деп. Кантип убакыт кылып, кантип? Товарыбыздын акчасын кантип төгөбүз биз дегендей эле. Мынакей. Товардын 100 000 доллардын нече себебинен ушулар калды. Туруса ана майка, булар билинбеген менен укмуш акча да булар. Бир да штук. Бүтүн товар жок. Майкалар булар, баар майкаларыныкы. 10 сом тыйын бар экен. Капилка. Бул жакка капилка койчубуз да мынакей 10 сомдуктардан депчи. А бизде баары деген акчанын баары товарда да. Мен Абдижалил кызы Айзерек ушул жерде 3 жылдан бери иштейбиз. Мына контейнер биздики 3-чү контейнер. Мужской толстовка, тирко, шорта, футболкаларды сатчубуз. Мына баардыгы күйүп кетти. Асты үстү менен эч нерсе калган жок. Ошо бул жакка жалаң калың толстовкаларды койгонбуз үстүнөчү. Заготовка кылыпчы. Үстү полный эч нерсе калган жок. Жык болчу товар. А бул жакта жайки товарлар, күзгү товарлар полный бар болчу. Мужской, бизде мужской да. Күйүп кетти баардыгы. Мына жерде товарлар жыйылып турчу да, мындай. Бул жакка илчүбүз. Ошо эч нерсеси калбаптыр. Мен Рахманов Эшим Абдурасулович. 4 жылдан бери ушул жерде иштейм. Бул жерде биз мужской кийимдерди сатчук. Баардыгы ушундай болуп күйүп кетти. Бул жерде көп товар болчу. Эми экинчи этажында эле товарлар болчу, алар деле күйдү. Эми бая биз өкмөттөн сурарыбыз, бизге биз 5% кредит берсе, ошонун негизинде биз иштеп кетсек, буга чейин патент төлөгөнбүз, земельный налог төлөгөнбүз, соцфонд төлөгөнбүз. Эми ошолор бизге бир кол кабыш кылып ушул контейнерибизди кайта башынан коюп берсе, ошол эми баягы бул жерде азыр биздин тапкан ташынганыбыздын баары күйүп кетти. Эми кайра иш баштап кетиш үчүн бизге ошо 5% кредит. Канча сом товарыңыз ошо? Бул жерде бизге 4,5 миллион сомго пределах 4,5 миллион сомдук күйдү. Бул жерде жалаң мужской кийимдер болчу мына андай. Жок, жок. Кийим кече бар, костюмдар, асты үстү баягындай спортивный шортиктер. Баары эле күйүп кетти. Бул жерде турган товарыбыз. Мен ошол күнү жумушка чыкпадым эле. Жээним мага звонок кылып, контейнериңиз күйүп кетти дейт, келсем күйүп кетти. Эчтеке алып чыкканга дагы биз үсүп кетпей калдык. Ошо күйүп түшүп калды. Экинчи этажда меники полный күйүп, ушул эрип түшүп калды. Товарларыбызды ала албай калдык. Бул жерде коңшулар деле мен сурадым коңшулардан, товарларды алып чыкканга үсүп кетет деңер десем, даже кээ бирлердин соткасы, машинасынын күлүштөрү
Бүт документтери алганга успет этпей калыптыр. Биздин деле ошол баягы карыз кола жазган тетраттар деле күйүп кетти, эми кай жагында калды билбейм. Күйүп кетти. Кимге карыз бергенбиз? Бүт ошо тетратта жазылган болчу. Эми алардын совеси болсо бизге берет. Охрананын убагында көрүп, ачып, пожарныйды чакырып, бир 4 мүнөттө пожарныйдан чакырганда, темир бат эле ысып, ортодо товар ысык кесипте, товар клеенка күйүп, анан кийин тилейт этип эле батып кеткенде, ушундай ситуация болот. Өрт чыккан мэрия жактан, кухнядан чыкты, а дордойлордун жабыркаланган ишкерлер болуп атат да на сегодня. Чоң 14 контейнер чоң, где-то около 48 точка күйүптүр. Бүт датла күйүптүр. Өзүңөр көрдүңөр ишкерлер кантип ийлеп атат. Биз өзүбүз администрация жактан, дордойдун жагынан бүт темирлердин баарын алабыз. Алдырып муну Жумабек Салымбеков деген директор полностью темир алып, жаңы контейнерлер коёт. Ремонтту жасап, крышаларды жаап, земельный налогтон бошотуп, өзүбүздөн как профсоюз катары таптаза акча жок калгандарга биз администрациядан профсоюздун баягы акча каражат бергенге даяр болуп атабыз. Азыр бүт ущербтердин баары эсептелип атат. 48 киши жабыркаганса ошолордун баарын контролёрлордун баары менен контролёрдун баары иштеп атат. Канча товарың күйдү, кандай болду, каяктан банктан кредит алдың? Ошо пролонгация кредити ишкерлерим суранып атат. Биз азыр сезон убакта болгон акчаларыбызды товарга салдык эле. Кандай кылабыз? Бизге бир 6 айлык 5% кредит берип, биз ошо жоготконубузду иштетип алайын деген бизге мындай көп суроо бизге келип атышат ишкерлердин баары. Эми ыйлагандар ыйлап атат, үйгө чыкпай калган, ооруп калган, давление болгон кишилер аябай көп болуп атат. Бирөөбүз биз тыкыз бүгүн кечинде баары ремонт болуп, көбүнчөсүн экспертизаң бүтүп атабыз. Тигинин баары дордойдун ичи болсо, биякта мэриянын муниципалитет. Өзүңөр көрүп атасыңар, высоковольтный линия турат. Высоковольтный линиянын астында турган кафе өзү турганы туура эмес да. Биз канча кат жаздык, канча буларга айттык турганга болбойт. Өрт чыккан жерди мен силерге көрсөтөм азыр. Мына муунун баары мэрия болсо, ар жакта дордойдуку, биякты күйүп, тияка кеткен да. Мына өрт чыккан жер мынакей. Өрт чыккан жер маякта мынакей. Мынондай майды кайнатышкан. Көрдүңөрбү? Моо накалёный болуп майды моого кайнаптыр да. Моодан кайнап туруп май. Берде бир кыз эртең менен 15 жашар кыз келип ачат экен. Ачып туруп майды сайып туруп анан бир жака кетип калыптыр. Видеокамера всё показывает. Анан кеткенде май кайнаганда эмне болот? Ысык убакта күйүп баштайт, анан берден чуркап келип ачкандан кийин анан жарылат беринчи. Өрт ушул жерден чыккан да. Андан ары уже кеткен уже. Моо кара территория, карасаңар, моо жактан кухня жайгаштырган. Полнейший беспредел. Посмотрите, вот здесь высоковольтная линия турат. Моонун баары канча берин баары моо жактан баштап, тиги жолго чейин бүт кухня чыккан да. Биз канча жолу биз уже мэрияга канча обращаться эттик мына моо жакты кара жолду вообще өтө албайт даже. Моо бүт стихийная торговля. Анан дагы бир торговый точка. Анан дагы бир торговый точка. Анан бул жерде. Анан мына моо жерде мына моо кот моо. Ушул жерден чыккан прошондой. Пожарная службаны чакырдык, отцеплениени кылдык. И көп нерсенин баары тең бизде охрана көп биздин эмелерге өрт өчүрүштөргө абдан жардам берди. Бул ишти ачып эле сразу өрт өчүрүштөр ошондой жок. Эми бул эми мындай болот па? Өрттү ачып киргенге дагы мүмкүнчүлүк жок болчу ошондо. Өрт аябай катуу болду да. Ичинин эшиги жабылып коюп ичине өрттөнүп ачканда аябай катуу эметип кетти да. Анан ар жака өтүп кетти. Ал жака арт жака өтүп кетти. Ушунчалык мындай тез аранын ичинде өтүп кетти да. Там бир көп болсо 10-15 мүнөттүн ичинде эле. Застрахованныйлар бар экен, алар да өздөрүнчө сүйлөшүп атат азыр. Канчасы ошо камсыздандырылыптыр? Ошону бизде толук маалымат жок экен. Азыр администрация алдын ала эмнелерге алдын ала өрттүн кесепетин азыр дан бөлүмө лаборатория независимый иштешип атат. Аны аныкташып анан ошону толук айтабыз, толук маалыматтычы. Азыркы бизде информация боюнча ошол 1000 квадрат жалпы аянты
42 konteyner, 9 pavilyondar bir atas ve büyük etkenler boyunca. Ошол баягы азыр информация. Жерден чыккан деген. Тест атым деп баягы предварительно элдердин айтуусу боюнча, элдердин түшүнүккө жазып берген боюнча ошондой информация жүрүп атат. Бирок тастыкталган маалымат эмес, аны тастыктап лабораторияга изилдеп, аны толук маалымат. Азыр Дордойдун администрациясы өзүнчө аныктап атат, жарылуучулар менен биргеликте. Себеби пожардан эле эмес, андан сырткары, өрттөн сырткары дагы контейнер жанагы өчүрүүдө суу чачып, ошондон жабыркап калган биздин товарыбыз жарасы болуп калган дегендер бар. Ошо менин оюмча 70'ten ашып кетип атат. Анан сыртта дагы мындай тартипсиз кое берген көп жерлери бар. Ошо менен жалпы 100'ден ашык адам жабыркатып деп турат азыр. Бул азыр тиешелүү мамлекеттик органдар бардык өзүнүн ишин кылып атат. Муну толук аягына чыгып, аныктап түткөндөн кийин такмалынып берсек туура болот. Ал эми жанагы сиз айтып атпайсызбы, жардам кандай көрсөтүлөт, анда ошол толук бүткөндөн кийин анан маалымат берилет. Сөзсүз мындай карабыз калбайт,